Бир бай бир молдоке, такыба, Алладан корккон адамга барып сурайт экен: «Эй, молдоке, бул жашоонун рахаты эмне?» — дептир. Молдоке айтат деген ойлоду да, сенин жашооң рахат деп айтат экен деп ойлогон да. Особняги бар экен, Лексус машинасы бар экен. Молдоке туруп айтат экен: «Айтсам, таарынбайсыңбы?» «Таарынбайм». «Ачууланбайсыңбы?» «Ачууланбайм». «Э, бул дүйнөнүн рахатын айтып берейинби?» — деди дейт. «Бул дүйнөнүн рахаты — камышты кармап чычып отурсаң, ушул рахат», — деди. Мындан ырахат не? Анан баягы бай ачуусу келип, жанагы малдар сени шылдыңдайт деп бир урат. Молдоке «Мейли, мен сага чындыкты айттым» деп кетет. Аллах Таала жанагы бай адам үйүндө барып жамбаштап жатып, пульт менен кино көрүп атса, ичи бурайт. Кечээ айтып бердим, э, нажасты периште кууп келет, э, көчүктү бир беште кысып турат. Ушуну айттымбы? Эми жанагыныкы кууп келди, көчүктү кыстырган ачпай койду, чыча албай жатат, ичи көйүп атат. Алладан тура. Эми айткылачы, чыча албай жаткан адам байлыгын ойлонобу? Жок. Эмнени ойлонот анда? Алланы ойлойт. Чычыш керек да, болду, башка эчтеке ойлонбойт алчы. Анын расчету болду. Баялы тамак алып келди, тамак менен урду. Чыча албай эсен, сен мени урасың, тамак бересиңби? Жакшы көргөн баласы келе, эркеледи эле, ыргытты. Аны ыргытып таштады. Ачуусу келип атат, жүгүрдү молдокеге. Молдокеге барып айтты: «Эй, токтот, эмне болду мага? Бүт рахат менден качып кетти, тамымдагы эчтекем көзүмө көрүнбөй калды, туалет эле көрүнө калды». Молдоке дем салып айтат экен: «О, могу даракты көрдүңбү? Артына барсаң, камыш бар, кармасаң гана чычасың», — деп. Жүгүрүп барып камышты кармаганда, денесинен таза чыкканда кыйкырды дейт: «Аттың ай, аттың ай, мындай рахатты эч жерден көргөн жок». Азыр көргүлө, таксылар, сиз менен биз, сиз менен биз баардыгыбызда болгон мындай окуя болгон, зарабыз толуп калган, болду беле элдин көзүнчө? Я туалет таппай баратасың, бирөө учурашып атса да укпайсың, туурабы? Качан туалет тапкандан кийин зара кылганда оозуңа эмне деген сөз чыгат? «Мындай рахат жок бекен, жок бекен». Таксылар, бул Алланын рахматы, бул Алланын рахматы, билсеңер, таксылар. Умар радиаллаху анху айткан: бир мунчу адамды карады, көзү сокур, кулагы дүлөй, чолок. Айтты: «Ушул адамдан Алланын рахматын көрүп атасыңарбы?» Кайсы рахмат? Көзү сокур, баардыгы мунчу болсо, бул кенен сыйып атпайбы, ушул Алланын рахматы эмеспи дейт. Көрдүңүздөрбү, мен силерге Алланын бир нематтарын айттым. Канчалыгыбызга бизге жакшылык, немат берип койгон Алла. Ошон үчүн, туугандар, Аллах Тааланын жолуна чыгайлы, Алладан коркойлу, Аллах Тааланын жолуна чыгып, Алланы таанып өлөйлү. Таасыр, если сен өлүп келе турган болсоң, Алла сактасын, көр дейбиз силерде да кабырда. Көр, өлбөйсүңбү, көр. Тешикти карап алдың өзүң, карадың, баардыгын карайсың. Дагы жан сезет, анткени барган адам биринчи тешикти карайт. Көр, өлбөйсүңбү, көр деп атат. Көр, көр, өзү айтып атат: көр, өлбөйсүңбү, көр. Текеберде өлгөн көр, байда өлгөн көр, жашыңда өлдү көр, 18 жашында өлдү көр. Көрбөйсүңбү, кепин менен киресиң, башка байлыгың менен кире, көрбөйсүңбү деп айтса дагы, сен ишенбей жатасың көргө. Өзү көрдү. Көр деп атпайбы? Туугандар, Алладан коркойлу. Ошон үчүн эртең өлүм келет, бизге жетип келет. Таксыр, бир адам чыгып алып, особняк үйүн карайт да, улан депчи: «Молдоке, кандай шипр, кандай салыныптыр?» — деп. «Нормально эле, бирок бул үй эмес да, байке», — дедим. «А эмне?» — дейт. «Мен муну кыйнап салбадым. Бул үй эмес, байке, бул өлүмдүн остановкасы», — дедим. Ушундайбы, туугандар, айткылачы, же андай эмеспи? Өлүмдүн остановкасыбы? Иә, өлүм келет, баардыгын алып кетет ошол үйдөн же калыппы, таксылар? Ошон үчүн айткан китепте: канча бешик кирсе үйгө, ошончо табыт да кирет деген. Же жалганбы? Азырел бериште бир адамдын жанын алды дейт. Үйүндө эле баары ыйлап атат дейт, ыйлап атат. «А, менин ана күйөөм өлдү, бирөөсү атам өлдү» деп ыйлап ататса, Азырел периште кыйкырып, ачууланып кыйкырды дейт: «Эй, эмне ыйлайсыңар, эмне кыйкырасыңар? Эмне, мурун менин жашоосун мен жедимби? Өзү жеди», — дейт. «Ырыскысын мен жедимби? Өзү жеди. Шашпагыла, бул үйгө дагы келем, дагы келем». Дагы келем, бирөөң калбай калганча келем деди. Ошон үчүн өлүм баарыбызды алып кетет, таксыр. Ошон үчүн сенин үйүң үй эмес, сен остановкады кооздуп атасың. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: бул дүйнөдө силер жолоочудай болуп өткүлө, бул дүйнөдө мусапыр болуп өткүлө. Экөөбүз кетпей тургандай үй салып алып, ошон үчүн өлөсүң десең, өлбөйм, өзүң өл деп атасың, коркуп атасың. Алланын астына баргандан коркосуң. Ошон үчүн айтат: жүрөгүндө ыйманы бар адам өлүмдөн коркпойт, өлүмдү күтүп алат сүйүнүп. Эй, өлүм, рас келдиң, чарчадым мен бул дүйнөдөн, алып кет мени, Аллага жолугам. Сахабалар ушинтип өлгөн. А бизчи, биз кантип өлүп атабыз? Титиреген бойдон, бетиң күйүп калган, капкара болуп, бара ушинтип өлүп кетип атасың бурушкан бойдон. Сахабалардын өлүмү кандай болгон? Бир адам өлдү, адамдар барып жуундуруп атса, баягы өлүк күлдү, адамдардын баары качып чыкты. Ал такыба адам эле, корккондон качып чыкты. Анын досу жуундуруп атат: «Билем, сен өлгөн жоксуң, сен бир эшиктен экинчи эшикке эле киресиң азыр», — деди. Кабырга коюп атканда көзүн ачты. «Мен өлгөн жокмун», — деди, «мусулмандар өлбөйт», — деди кабырга киргенде. Бир рахматулла алейхи өлгөндө аны кабырга алып барышты дейт. Кабырга алып барып, кабыр коюп, кирпичин коюп атса, бир кирпич түшүп кетти. Караса, баягы алым намаз окуп атат. Жерге койгон адам. Өлгөн адам. Өлгөн адам кабырда намаз окуп атат. Тиги кыйкырды: «Эй, эй, кара, кара», — деди эле. «Учукпу, элдер көрбөсүн», — деди, жаап койду. Неге? Такыба адамдар өлбөйт, таксыр, түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн пайгамбар хадисти бар: ким Куран окуп, окуй албады, таңга жаттап атат, жаттабады, бирок аракет кыла берди, кыла берди, өлүп кетти дейт. Кабырда периштелер сабак берет дейт. Кыямат күнү алымдар менен тирилтет, хафиздер менен тирилтет. Карачы, Аллах Таала канча неамат берип койгон. Тилиң келбей, Куранды карап отура бер, кыйналып окуй бер, окуй бер. Мисалы, сиз сабак алып атасыз арабчадан, мээңизге кирбей жатат. Күндө бирок келип атасыз, кирбесе деле отуруп атасыз. Бирок эртеңсин өлүм келдиби, сиз хафиздер менен тирилесиз. Мына Аллах Тааланын берешен заты. Ошон үчүн, туугандар, Аллах Тааланын жолуна чыгайлы. Ошон үчүн, туугандар, гыйбат кылбайлы. Азыр көргүлөчү, мына менден канча адамды мечитке чакырды, келбеди. Туурабы? Туурабы, туура эмеспи? А бул жерде аш бар дедик күнчү, чологу да барат, турат азыр, я баары барат азыр ашкачы, туура эмеспи? Азыр бүгүн, кечээ күнү тазияга барып келдиңер, туурабы? Я айткылачы, ошол адамга жардам бере алдыңарбы? Келме айттыра алдыңарбы? Ошону саждага кулата алдыңарбы? Эмнеге сен ошол адам өлө электе ошончо адам барып туруп, ошону тозоктон кайтарып калган жок тирүү кезинде? Эмнеге ошол адамга дин жеткизип калган жок? Кара, кыямат күнү ошон үчүн бизди жакалайт экен, таксыр. Кээ бир адамдар жакшы жакшы ниет менен барат, жаназасына катышам депчи. Кээ бир адамдар барат, аш жейм деп барат. Алла сактасын ошондой адамдарчы. Ага жаназанын соо жазылбайт, таксыр, түшүндүңүздөрбү? Ниетке жараша берет Аллах Таала баардыгын. Ошон үчүн биз жаназага катышам, пайгамбар айтты: ким жаназа жасаса, бир кыраат сооп берилет, ал Угуд тоосунда чоң болот. Ким кабырына барып жетишсе, ал жакта дагы бир кыраат, эки Угуд тоосунда сооп жазылат. Мына ушул сооп үчүн барайлы, аш жеш үчүн барбайлы, таксырлар. Ашты любой жерден жей бересиң, таксыр. Алла тагдырыңа ырыск койгон, таксыр. Сен ниетиң кыраат алдыңбы, ашты жеп кете бересиң, туурабы, туура эмеспи? Я а туура эмес, аш жейм деп барсаң, аш жеп туруп жаназа окусаң, сообу жазылбай калат. Жаназага деп барып туруп аш жей берсең, сообу да жазылат, тиги да жазылат, түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн биз ниетти жаңыртып барайлы. Ошон үчүн акыретке аракет кылайлы. Кандай дейсиздер, таксылар? Жүрөктөн чечим чыгарып, өзүбүз үйгө барып ойлонойлу: чын эле мен динимди үйрөнбөймүнбү? Чын эле мен үй бүлөмдү динден сактап калбаймынбы? Чын эле мен үйүмдү динди жеткизип калбаймынбы деп ойлонуп көрөйлү да, таксылар. Эй, Аллах Таала Куранда айтып атпайбы, таксылар: «Я аюхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум нара». Эй, ыйман келтиргендер, үй бүлөңдү тозок, өзүңдү тозок отунан сакта, үй бүлөңдү тозок оттон сакта деп Аллах айтып атса, экөөбүз сактабай жатабыз. Канча балабыз намаз окубай жүрөт, Алла сактасын. Алла сактасын, эртең сага азап болот. Ошол бала эртең сени жакалат кыямат күнү: «Эй, ата, эмне дин жеткизбедиң? Эй, ата, карачы, анау Куран окуган ата энелер көрсөң, баласына Куран окутуп калган. Кара, карачы, карачы, көтөрүп баратат бейишке. Эмнеге сен мени Куран окутпадың? Эй, ата, давай, сен жооп бер Алланын астына, бас», — деп сүйрөйт Алланын астына. Кызың жакалайт, апасын барып жакалайт: «Эй, апа, карачы, чачым көрүнүп жүрдү эле бул дүйнөдө. Эмнеге айтпадың? Бул чач абарат болот. Карачы, башым баары жылан болуп илинип турат. Сакта эми мени, эми сен сакта мени. Сен айтпадың, сен мага». Сен мени дин менен тарбияладың. Апа менен кыз ошол жерде татышып мушташат дейт. Бала менен ата ошол жерде мушташат дейт, таксыр. Көрдүңүздөрбү, таксырлар? Ошон үчүн биз балдарыбызды, кыздарыбызды дин менен жашатып калалы, Алла сактасын. Бүгүн дин менен жашабаса, биздин балдардын жашоосун карагыла. Пайгамбардын жашоосунан махабат жок эч кимдики. Кафырлардын жашоосу баардыгы интернетте, жалаң жалаң интернет, киши өлтүрмөй, ушундайлар көрүп жатат. Алла сактасын, ошол көздөр тозокко күйөт эртең. Ошол көздөр Куран окуй албайт, жүрөгү катып кетет бул дүйнөдөчү. Түшүндүңүздөрбү, таксырлар? Ошо балдарыбызды кайтарып калайын динге. Өзүң алып берип атасың, тозокту өзүң сатып берип атасың, элдерден калып калбасын деп ошондой телефондорду. Харам деди, таксыр. Муфтилер да айтты, харам. 15 баракатка жетпеген жанандай телефонду алып бериш харам деди, таксыр. Азыр балдарың ар бири харам нерсени көтөрүп жүр колундачы. Ичинде баардыгы бар, таксыр, анын ичинде. Туура, таксыр, ал телефон такыба эмес, ал такыба эмес, ал чубаажыны деле көрсөтө берет анын ичинен. Уят нерсени да көрсөтө берет ал жерде. Таксыр, малыңды кайтарасың, карайсың, малың чыгасың, кайтарасың аны, тойгонун карайсың, кайра келип байлайсың. Эмне балаңды чыгарып, малдан да жаман болуп калды балаң. Чыгарып жибердиң го, кет. Кечте келди, сурабадың го, байлабадың го балаңды. Эй, балам, каяка барып келдиң? Не кылдың? Мечитке бардыңбы? Дин үйрөндүңбү? Сурабадың. А малыңды артынан издеп кайтарасың, туурабы, таксыр? Ал сага прибыль түшүп атат да, а балаңдын артынан издебей калдың. Ошон үчүн алымдар кейип атат, аттың ай, аттың ай, мурунку адамдар чөнтөгүндө тесмени алып, Алла, Алла деп зикир кылат эле. Азыр бүгүнкү күндө динге мээнет болбой калып, бүгүнкү күндө балдар чөнтөгүнө насыбай атып, ошону зикир деп калды. Чөнтөгүнөн лазан тамеки алып чыгат. Сыртына жазып коюп, чекпе, өлөсүң, чирийсиң десе де чегип атат. Намаз оку, бактылуу болсоң, муну кылбайт. Мурунку адамдар бир кырсык келсе, Алла, сен бизди сакта, тынчтык бер үй-бүлө дече эле, бүгүнкү адамдар дин менен жашабай, стаканды кармап калды дейт. Бактылуу болойлу, тынчтык болойлу, эки жаш бактылуу болсун деп стакандан сурап калды. Каякта бактылуу болот, таксыр? Ажырашып атпайбы сен стакан менен сураган? Ия. Не, биз бактылуулукту Алладан сурайлы.